Салам алейкум, достор! Түштүк Кореядан баарыңыздарга салам. Достор, бүгүн Порте 1 автоунаасын Санчо досубуз экөөбүз тартып атабыз. Өтө сонун экен, бирок тилекке каршы сатылып кетиптир. Бул Портер бирибиз полировкадан берип коюптур. Мордалары ушундай, 2003кө 2004 жылкы. Бул жагы ачылбай калыптыр. Машинабыз 115 000 пробег көрсөтүп турат. Ичи да таза, орундуктары да таза. 2003 жылкы, 10-ай деп турат ременде, достор. Бул Портер бирди эмне себептен тартабыз? Ютубтан жакшы просмотр алат жана Портер бирди биздин мекендештер аябай сүйөт, ошол себептен тартабыз. Бирок Кыргызстанга салса болбойт, болот, акчасы аябай кымбат болуп кетет. Акчасы мунун 10 000, 9000 доллар тегерегинде болуп калат да. 9-10 миң долларга Кыргызстандан даяр жасалганы же болбосо Портер эки алсаңыздар болот. Ушундай. Так, ички абалын бир сыйра көрсөтөлү. Жумшак, таза, сонун экен. Самида азыр жүктөгөн алып баратыптыр шорингге. Тартып алалы, сураныч деп тартып алдык. Сонун экен. Кызыккандар болсо, таап салып беришибиз мүмкүн, бирок аябай кымбат болуп кетет акчасы. Ушундай Портер бир легенда. Салам алейкум.